Кыргызстанда 7 февралдан тарта автоунааларды милдеттүү камсыздандыруу боюнча мыйзам күчүнө кирет. Мындан 3 жыл мурун 2019 жылга жылдырылган мыйзам иштеп баштаса, автоунаа ээлери камсыздандыруу полиси милдеттүү түрдө алууга тийиш. Ар бир камсыздандыруудан өтүш керек. Бул өзүңүз көрүп атасыздар. Күнүнө жок дегенде шаарда деле бир 2-3 машина кагышып, урушуп, талаш болуп атат. Алар ушу камсыздандыруудан өтүп койсо, спокойно урушпай, талашпай эле камсыздандыруу компаниясынын өкүлүн чакырып эле эметип, мындай спокойно, мындай цивилизованный жашоого болсо болот деген да. Мыйзам күчүнө кирсе, камсыздандыруу полиси жок айдоочулар 3000 сом өлчөмүндө айып пулга жыгылат. Юридикалык жактарга акчалай жазананын өлчөмү 13000 сом. Ал эми камсыздандыруу полисинин баасы мыйзамда төмөнкүдөй көрсөтүлгөн. Автоунааларды камсыздандыруунун базалык тарифи 1680 сом. Камсыздандыруунун өлчөмү автоунаанын кыймылдаткыч күчүнө, техникалык абалына, унаа ээсинин жашына жана тажрыйбасына жараша белгиленет. Кыймылдаткыч күчү 1-3 өлчөмүндөгү автоунаалар 1680 сомдон 2352 сомго чейин. 2-5 өлчөмүндө эң төмөнкү баа 2016 сом, эң жогоркусу 2822 сом болот. 4-7 өлчөмүндөгү автоунааларга төмөнкү баа 2436 сом, эң жогоркусу 3410 сом. Кичи автобустар 2436 сомдон 3897 сомго чейин болот. Автобустар 2772 сомдон башталып 4435 сомго чейин жетет. Жүк ташуучу автоунааларга эң төмөнкү баа 2688 сом, ал эми жогорку баа 5376 сомго чейин жетмекчи. Камсыздандыруу өлчөмү төмөндөгүдөй эсептелет. К1 автоунаанын тибине жана техникалык абалына жараша 1-ден 2ге чейин болот. К2 унаа ээсинин жашына жана тажрыйбасына карата 1-ден 1/4гө чейин эсептелет. К3 эгер автоунаа буга чейин камсыздандырылса, ошол убакыт аралыгында кырсыктаган жана кырсыктабаганын эске алганда 0,5-ден 2,45ге чейин. К4 диагностикалык картасына карата 1,9-дан 1ге чейин. К5 автоунааларды милдеттүү камсыздандыруу Кыргызстанда жаңыдан башталып жатканына байланыштуу К5-тин көрсөткүчү 1ге барабар болот. Эсептеп көрөлү. Автоунаанын кыймылдаткыч күчү 1,3, жашы 35деги 5 жылдык тажрыйбасы бар жарандын камсыздандыруу өлчөмү төмөндөгүдөй болот. Базалык тарифти 1ге көбөйтөбүз. Жеңил автоунаанын коэффициенти 1ге барабар. Ал эми К2 35 жаштагы 5 жылдык тажрыйбасы бар адамга 1 деп эсептелет. К3 мурда кырсыкка кабылбаса 1ге барабар болот. К4 диагностикалык картасы бар болсо 1,9га барабар болот. Баарын көбөйтүп эсептегенде 1512 сом болушу мүмкүн. Эми камсыздандырган компания төлөп берчү зыяндын өлчөмүн эсептейле. Камсыздандыруу уюму келтирилген зыянды автокырсыктан жабыркаган 3-чү тарапка төлөп берет. Эгер автокырсыктан жабыркаган жаран 1-чи топтогу майыпты калса 200 000 сом төлөнөт. 2-чи топтогуларга 150 000 сом, 3-чү топко 100 000 сом өлчөмүндө зыян чегирилет. Жаш балдар жабыркаган учурда 100 000 сом төлөнмөкчү. Эгер автокырсык өлүм менен коштолсо, камсыздандыруу уюму 300 000 сом берет. Автоунааларды лицензиясы бар мамлекеттик жана жеке менчик компаниялар камсыздандырат. Азыр транспортторду камсыздандыруу боюнча 16 компаниядан турган ассоциация түзүлүп, өнөктүктү баштоого даяр. Коомчулук болсо мыйзамдын күчүнө кириши боюнча мындай пикирде. Камсыздандыруу керек сөзсүз. Башка мамлекеттерде деле камсыздандыруу. Бизде да болуш керек да ошо. Билбейм эми, ошого эгер төлөп берсе да, ишеничтүү төлөп берсе. Бизде милдеттүү түрдө камсыз кылгандан кийин төлөп бербейби, ишенбейбизде. Өткөзсө өзүңө пайда да, өзүңө жакшы да. Ого мен туура эле көрөм аны. Бир жагы өткөзгөн дагы жакшы. Эгер төлөп берсе. Көпчүлүк адамдар азыр мында кылып атат, ишеним жок да. Аны өткөргөндөн кийин төлөп бере алабыз да, жок. Аны өткөргөндөн кийин, значит, ошол өткөргөн жерден полный обеспечить төгүп бериш керек. Россияда ошондой да. Бизде ага жете элек го, жамас. Талдоочу Мирлан Убайдуллаев автоунааларды милдеттүү түрдө камсыздандыруу мыйзамын колдойт. Айтымында дүйнөлүк практикада колдонулган мыйзам бүгүнкү күндүн талабы. Бирок ишке ашырууга азырынча коомчулук даяр эмес. Эми бул жерде бир маселе бар да, коомчулук даярбы, андан кийин мамлекет даярбы. Бул жерде коомчулук даяр эмес, чын-чынына келгенде. Бул жерде ошол мамлекеттин да кандайдыр бир деңгээлде күнөөсү бар. Анткени алар мындай тегерек столдорду, семинарларды, жолугушууларды калк менен, автоунаа ээлери менен өткөрүш керек эле да. Анан
мыйзам 7 февралдан күчкө кирет, ушуга даяр болгула деп койгондо ойго алып атат да. Бул жагы эске алынбай калган. Мындан 4 жыл мурун кабыл алынган мыйзам 2016 жылдын февралында күчүнө кириши керек эле. Бирок бул мыйзам коомчулуктун нааразычылыгына кабылып, өкмөт ишке киргизүүнү 2019 жылга калтырган. Азыр болсо акчалай жазананы 6 айга жылдырып туруу демилгеси көтөрүлгөн. Азырынча өкмөт тиешелүү чечимди кабыл ала элек. Назгуль Ахунова, Азамат Кубатбек уулу, Т-Медиа.